Barbaңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, Арча Медиа каналы кайра сиздер менен. Бүгүн биздин конокто жарандык активист Руслан Акматбек. Саламатсызбы? Саламатчылык, кутман кеч. Кирип келген жаңы жылыңыз менен, жаңы жыл жакшылыктарды алып келген жылдардан болсун. Бүгүнкү сиз менен сүйлөшүүчү темабыз оюбузду ачык айткандан айыгып калабызбы деген темада сүйлөшүү жүргүзөлү деп атабыз. Сиздин оюңузду ушул боюнча кененирээк уксак деп көрүүчүлөр менен өзүңүздүн оюңузду кенен бөлүшөт деп ойлойбуз. Бул сөздү баштагандан мурда биринчи кыска видео бар эле, ушул тууралуу ушуга көңүл бөлсөк, анан сурообузду улайбыз. Муну мен адилетсиздикти, мыйзамсыздыкты бир эмес эки жолу камалып чыккан адам катары мен жакшы билем. Мен жон терим менен сезген адаммын. Ошон үчүн саясий куугунтук, же болбосо журналисттердин бир айткан сөзү үчүн куугунтук, же болбосо граждандардын бир айткан өзүнүн ачык оюн жазганы үчүн куугунтук болбойт. Мурда мисалы Facebook'ta ачык жазып койсо, кечирим суратып, үйүнө чейин барып ушундай болуп атчу, туурабы? Эми мындан ары андай болбойт. Мен бардыгын айтып атам, андай кылбагыла. Ар ким өзүнүн оюн ачык айтсын деп. Эгерде чын айткан болсо, биз реакция жасайбыз. Сөзсүз түрдө териштиребиз. А эгерде калп айткан болсо, бир күн баягы резонанс болот, эки күн резонанс болот. Анан калптын казаны кайнабайт дейт, бир үч күн, үчүнчү күнү уже ал калп экени билинип калат да. Мына акыркы бир айда биз муну далай жолу мен башыман өткөрдүм. Мына менин сөздөрүмдү деле бурмалап эптеп баягы бир тескери жагынан көргөзгөнгө аракет кылышты. Бирок бир 5-10 күн мындай пиар болуп туруп, катуу пиар болуп туруп, андан кийин эле анан коомчулук азыр баягы 21-нчи кылымда баары тең билет. Баягы саясатты жакшы түшүнүү деңгээлдери өсүп калган жаштардын, элдин дегендей. Мына ошон үчүн биз тараптан, бийлик тараптан куугунтук болбойт мындан кийин. Руслан Мырза, мына азыр президентибиз өзү айткандай тескери тарабынан көрсөтөлү деген таптакыр биздин оюбузда да жок. Болгонун болгондой, кайсыл мезгилде кандай болуп сүйлөгөндүгү тууралуу президенттин баягы бийликке жаңы кадам таштап аткандагы эл алдында сүйлөгөн сөздөрү азыркы мезгилде көпчүлүк социалдык тармактарда да, көпчүлүк ютубтарда көрүнүп эле жүрөт. Бул сөз дайыма бул сөз менен көпчүлүк көрөрмандарыбызда тааныш болуш керек. Анын ичинде сиз дагы бул боюнча тааныш болушуңуз керек. Учурда чындап эле бизде ой эркиндиги, сөздүн эркиндиги сакталып атабы? Эми дагы бир жолу кутман кеч. Мен ушул сөз эркиндиги боюнча улам өзүмдү байкайм да, баягы маал менен ушуну комментарий берип пикирибизди айткан мындай тажап атык да, чынын айткандачы. Себеби бул эмнеге мен силер жанагы байланышканда бул эмнеге кайра актуалдуу болду деп өзүм ойлондум да. Анан бул актуалдуу, аябай актуалдуу маселе дагы эле. Канчалык бизге улам ушул маселе козголгондо биз салыштырмалуу элдин баары айтып атпайбы, мына каалаганыңарды жазып атпайсыңарбы деген менен бүгүнкү күнү мына эки нерсени эске алалы да. Мына менин билгеним эле мына Олжобай Шакир менен Автандил Жоробеков бүгүн камакта экөө тең. Экөө тең оюн ачык айтып чыккан үчүн жанагыдай жүжүр болуп калган массалык баш аламандык деген жүйө менен экөө тең мына камакка алынып, андан кийин же далил келтирилбей, же мунун күнөөсү далилденбей, мына сот отурумдары уланып келатат да. Ага окшогон толгон токой дагы, башка мисалы ушул эле кемпир абад боюнча мисалы канча бир жылдан ашты, далил келтирилип дагы эле булар камакта отурушат. Бул буларды айтып коюу болбойт да. Экинчи маселе мына 9 январда жогорку кеңешке массалык маалымат каражаттары боюнча мыйзам долбоору киргизилди. Бул долбоор кабыл алынат жогорку кеңеш тарабынан, анткени буга чейин балким мен ушул жаңы жылга чейин кабыл алынбаса керек деп мындай бир үмүт бар болчу да, бирок туу окуясынан кийин, желек маселесинен кийин мен ойлойм бул жогорку кеңеш бийликтин, аткаруу бийлигинин келген эле маселесин мындай макулдук берип эле кабыл алып берет болуш керек.
Ал массалык маалымат каражаттары боюнча силер мыйзам долбоорунун мисалы канча жылдан бери келатат? Бул ошол эле баягыдай чабуул, ошол эле массалык маалымат каражаттарыны мындай көзөмөлгө алуу аракети болуп келатат да. Мындан аткаруу бийлиги биз баягы айтып атпаймынбы? Биз ушуну талкуулаганда дагы жабабыз. Алар дагы массалык маалымат каражаттарына сөз эркиндигине чабуул койгондон тажаган жок да. Бүгүн акыркы бир окуя болду. Мына бир Facebook'ta бир жараныбыз, мекендешибиз оюн ачып жазган үчүн дагы камак алынганбы, үйүндө тинтүү жүргүзүлүп, телефону далил катары алыныптыр да. Ал жерде эмне деп жазганын биз билбей атабыз да. Эмне деп, кандай жазганын билбей атабыз. Анан кийин мага бир аябай көзгө бир нерсе урунду да. Тенденциозный материалдарды даярдаган үчүн деп. Бул нерсе те илгери Акаев кезинен бери колдонулган формулировка да. Демек өлкөбүздө ошол Акаевдан бери бул багытта, бул жаатта эчтеке өзгөрбөгөндөн кабар берет. А эмнеге өзгөргөн эмес? Суроо да. Мына свободный горуну жапкандан бери мына акыркы өзгөчө 2 жылда азаттык маселеси, лоб, кактус, канчалаган жарандар чакырылды, тинтүү жүргүзүлдү, жанагындай мурункудай эле президентибиз айтканына карабай эле кысымга алынды, төтөлкөгө чыгарылды. Мындай уланып келе жатат да. Аткаруу бийлиги тилекке каршы баягыл баштаганда жанагындай президентибиздей эле ар келген бийлик мен сөз эркиндигине сөзсүз түрдө баалуулук бул негизги эркиндик деп андай кылбаш керек деп баштайт. Бирок акыры келип эле биз бүгүн мына сиз менен моуну талкуулагандай эле сөз эркиндигин талкуулагандай эле талкуулап калабыз да. Бул эми жакшы көрсөткүч эмес. Сен субъективдүү айтып атасың деп айтсак анда эл аралык рейтингдерди карайлы. Мына 70-чи орундан 122-чи орунга түштүк эл аралык рейтингде сөз Элүү эркиндиги боюнча. позицияга Ооба, 50 бир. позицияга 1 жылда. Ошондо да биз эми Кудайга шүгүр дагы кошуналарыбыздан дагы эле алдыдабыз. Бирок байкаган тенденция аябай начар да. Баягыл мындай мен такыр түшүнбөйм жаран катары, бул өлкөнүн жараны катары пландуу түрдө жарандардын эркиндигине мындай чабуул коюлуп келатат да. Ошол эле бейөкмөттүк уюмдары, ошол эле сөз эркиндиги, ошол эле мисалы тынчтык менен тынч жолугушууларга мындайча айтканда жарандар өзүнүн оюну, пикирини эркин айтууга, сын айтууга, суроо берүүгө укмуш бир басым болуп келатат. Мындай бир токтобой койду да ушул басынчы. Макул неге деп суроо сураганда макул айтпай эле коелу. Жазбай эле коелу, сын айтпай эле коелу, суроо сурабай эле коелу дейсиң. Бирок январдын мына биринчи эле 10 күнүндө болгон окуяларды эстейлич. Мына тууну улуттун туусуну негизги флагштокто, аянтта, Манас атабыздын айкелинин жанында улуттун мамлекеттик символуну канча жолу алмаштырышты? Бунун өзү кабыл алуусун айтпай эле коеюн кандай иш мындай башаламандык менен жасалган, бирок макул кабыл алдыңар. Ошол кабыл алынган нерсе дагы мындай талапка ылайык бар билинген жок. Нурларды санадык, түшүрдүк, кайра илдик, жыртык экен дедик, кайра түшүрдүк, кайра илдик. Андан кийин мына Арстан Абайдын өлүмү, анын күнөөлүү, күнөөлүү эмес, өзүнүн жеке көз караш ал өзүнчө маселе. Бирок ал киши мына жоголуп кеткенде баары дүрбөдүк. Анан кийин бул каякта табылды? Түрмөдө табылды. Мындай мыйзамдуу өлкөдө эмне болот? Чакырылат. Же болбосо кармалганда кандайдыр бир табар берилет. А биз эмне болуп атабыз? Баягы жанагы кинолордо бар го, диктаторлор жөнүндө кинолорду көрүп калат элек Африкада же болбосо жакынкы эмеде чыгыш өлкөлөрүндө жарандар жоголуп кетип эле анан түрмөдө табылды. Биз мурун ошондой эле түрмөдө табылды, макул күнөө сот боло элек. Эмне болду? Ал жерде кайтыш болуп калды.
мурундагы мисалы Манат Казакбаев кайтыш болгон. Ким жооп берди? Эч ким жооп берген жок. Мурунда деле мына тиги комиссия түзүлдү, ал болду, бул болду. Бирок бул качан болду? Качан гана жарандык коом, карапайым калк, мындай журналисттер бул маселени көтөрүп чыккан. Мындай резонанс болгондо, коомдук резонанс болгондо бул мындай аткаруу бийлиги кыймылдай баштады да. Ошол эле туу маселеси да ошондой. Мен калган маселелерди айтпай эле коёюн. Ошол эле туу маселеси качан гана нурлары 39 болуп калыптыр, туура эмес илинип калыптыр, кандай жогорку кеңеш кабыл алынган мындай эмес эле деп атып бул маселени кайра кайра көтөрүп, кайра кайра ошондо дагы эмне болду? Ошол туу маселесин көтөргөндөрдү суракка чакырып, аларды баягы кысымга алып, бирок акырында туура эмес килингенин мамлекеттик катчы да кабыл алды да. Ошол жерде ката болуп калыптыр, алешендик болуп калыптыр деп айтты да. Бирок чакырган кишилер аны үчүн деле жооп берген жок. Тууну туура эмес илгендер деле жооп берген жок да. Эми бул жерде ошон үчүн сөз эркиндиги дагы бир жолу маанилүү экенин мындай ачыкка чыгып атпайбы? Мындайча айтканда сөз ошол сын айткандар, суроо сурагандар, кемчиликтерди айтып чыккандар булар эле биздин кыргыз жарандары да. Ошол каталарды, кемчиликтерди мындай көрсөтүп атпайбы? Алар айтпаса эмне болот эле? Бүгүнкү күндө балким жанагы туу илинип туруп өлмөк. Дагы толгон токой жарандарыбыз балким акыр эмне болуп тагдыры белгисиз болуп калмак. Мындайча айтканда Абдан туура айтасыз ага. Жогору. кемчиликтер айтылган үчүн маселе чечилип атат да. Массалык маалымат каражаттарына чыккан үчүн чечилип атат. Мына бүгүн эле башкасын таштай эле, бүгүнкү күндө эле мына массалык маалымат каражаттарына сайттарды караңыз, кабар сайттарына. Баягы зордукталган жанагы акыйкат издеген 15 жаштагы кыздын жанагы өспүрүм баланын ата-энеси кайрылып муну массалык маалымат каражаттарына чыкканда анан расмий органдар мындай реакция көрсөтүп атат да. Биз тилекке каршы ошондой өлкө болуп калдык да. Бизде айтылбаган маселе чечилбейт. Ошол абалга келип калдык. Ошон үчүн биз макул Мен де ушул жерде бир суроо жаралып атты. Сиз абдан туура белгилеп атасыз, ушу пока жарандык коом активисттер айтып чыкмайын, журналисттер жазып чыкмайын, уктаган нерсе уктаган сыяктуу болуп эле эч нерсе көрүнбөй тура берет. Ушул нерселерди биздин президентибиз Садыр Жапаров дагы учурунда белгилеп келген. Ошол себептен өзүнүн башынан мыйзамсыздык өткөндүгүнөн улам мындай нерсе болбой тургандыгын айткан. Ошол эле мезгилде журналисттер, ошол эле мезгилде Facebook аркылуу өзүнүн оюн ачык билдиргендер дагы эч убакта куугунтукталбай тургандыгын. Бирок биз де-факто көрүп турабыз. Олжобай Шакир, Айданбек Акматов жөн эле Facebook'тан бөлүштүрүп койгон, постторду бөлүштүрүп койгон Зарина Төрөкулова, же болбосо Адилет Балтабай өзүнүн оюн казиного каршы өзүнүн оюн айтып жүрдү. Дагы толгон токой биздин көптөгөн адамдарыбыз, ушу Ырыс Жекшеналиевди да айтсак болот, азыркыга чейин сот иштери жүрүп атат да. Ушундай нерселерди көрүп атабыз. Алардын ичинен кемпироватчылар дагы канча уже бир жылдан ашык бул убакыттан бери же күнөөлөрү далилденбейт, же чыгарылбайт, ушул боюнча сотто кармалып турушат. Бирок ошого карабастан президентибиз 15-ci, 16-cı декабрда элдик курултай, экинчи элдик курултай учурунда айтып атат: бизде сөз эркиндиги болуп жатат, болгон дагы да боло бермекчи, ачык айта бергиле. Эмненин негизине, эмнеге таянып айтып атат деген суроо да сизге. оюм боюнча мисалы ошол эле президентибиздин жанагы куугунтукка кабылганда кайсы же 17-ci жылдары болуш керек ошондо 17-18 жылдары тарапташтары жанагындай зомбулукка адилетсиздикке кабылганда бүгүнкү күндө жанагындай бузуку агент каржыланган батыштан каржыланган деген кишилер ушул президентти ошол убактагы эми оппозиционер болчу да ал убакта тарапташтарын коргоп чыгышкан ошол маселени көтөрүп чыгышкан ошол маселени көтөрүп чыккан үчүн айрымдар куугунтукка кабылган мисалы ошол убакта анан таң калыштуу бизде тилекке каршы баягыл мисалы президент Дордойго барып эмне деп айтты жанагы соодагерлер силердин укугуңар деди бул маселени көтөрүп чыккыла, айткыла деди, туура кылып атасыңар деди.
Ошол эле убакта ушундай чечилбеген көйгөйлүү маселелерди айтып чыккандарды башка бир кол менен иш жүзүндө буларды алып барып жанагындай чакырып басым жасап, эми бул чакырып жөнүндө сурабай эле да, эми бирөөнүн чакырып суракка чакырып эмне болуп атканын биз билбейбиз да, бирок бизде тилекке каршы баягы укук коргоо органдарынын анан кийин соттун өзүн билемдигинен эч кимдин кепилдиги жок. Биз дагы эле биз ушундай бир өлкөдө жашайбыз. Врачтардан анан тиги милициядан Кудай сактасын деп жашайбыз. Өзүбүздүн врачтарыбыздан, өзүбүздүн милициядан. Эмнеге? Анткени берилген сервис, аткарылган милдеттенмелер жакшы аткарылбайт, коркобуз. Ачык ушундай да. Эми бул нормалдуу нерсе эмес да. Эми укук коргоо органынан коркпош керек да адам. Анткени укугу корголуп атпайбы. Бул мен айтып аткан нерсе бардык укук коргоо органдарына тиешелүү эмес. Өзгөчө жанагы саясий, өзгөчө жанагы жарандык коомдо журналисттерди кысымга алгандарды айтып атам да менчи көбүнчө. Анан мен оюмча ушу бизде келген бийликке келген, бийликтин башында турган кишилерге убагында жанагындай тиги тегерегиндегилер же туура эмес маалымат берет, же болбосо катаасын кабыл алгысы келишпейт, же болбосо алар мындай өзүнүн бир виртуалдуу дүйнөсүндө жашай баштайт. Анткени ар бир бийлик келгенде ушул катаага, ушинтип ачык айкындуулук, адилеттүүлүк, теңдик, бийлик менен бийлик элдин эме бийликтин булагы эл деп келишет, бирок кайра эле ошол сынга себеп болгон себептер менен, сынга себеп болгон факторлор менен эмес, сын айткандар менен күрөшө баштайт да. Ар бул Акаевден баштап ошол эле Акаев, Бакиев, Атамбаев, Жээнбеков, азыркы бийлик Жапаров баары бирдей эмеден, мындай бирдей көрүнүшкө ээ да тилекке каршы. Бирок сын айтканга эмне себеп болуп атат? Бизде тилекке каршы баягы пикирини жана калса жанагындай тынч эмелер бар го, чогулуштар. Буга биздин өлкөдө милиция деле митинг кылган бир өлкөбүз да биз. Укугу тебеленгенде, акыйкат издегенде, ошол эле милициянын кызматкерлери мисалы Ошто былтыр митинг уюштурушкан. Ошондо гана алардын үнү жеткен. Зарплаталары төлөнбөй калган Баткендеги жанагы үйлөр мисалы. Үйлөрдү кургандар келип тиги митинг кылып атышат. Биздеги эң негизги нерсе коом менен бийликтин ортосундагы коммуникациянын аябай начардыгы. Мындай бийликтин тилекке каршы бул азыркы эмес, мурункулардын дагы коомдон сигнал алуу жөндөмү жок. Бул сигналды бере турган массалык маалымат каражаттары бар. Эми бирок белгилүү бир убакыттан кийин алар дагы ошол нерседен тажайт окшойт да. Баягы себеби дегенде реформалар ишке ашпай, башкаруу жакшы болбой, чыгарылган чечимдер сапаттуу болбой, мындай кемчиликтер улам чыга бергенден менин оюмча көбүнчө ушундай өзүн билемдик менен башкарылган өлкөлөрдү, диктаторлук өлкөлөрдү негативдүү нерселерди, кемчиликтерди укусу келбей калат башкарган элита. Андан кийин эмне болот? Жанагы Линкольн айткандай, сен бүт ар дайым халктын белгилүү бир бөлүгүн мындай келеси ордуна кое аласың, сен белгилүү бир убакыт халктын баардыгын келеси ордуна кое аласың, бирок ар дайым халктын бүтүнүн келесо ордуна коюу бул өтө оор да. Мүмкүн Бул эмес. Мүмкүн демократиянын эмес. негизги принциби. Андан кийин эмне болот? Бул жанагы мен диктаторлук режимдерди айтам да, башкара албай, реформаларды ишке ашыра албай, андан кийин ошол болуп аткан нерселерди айткан ресурстарды көзөмөлгө түшөт. Себеби дегенде алардын ою боюнча негативдүү тескери нерселер жайылбаш керек. Халкка жайылбаш керек. Себеби жайыла баштаганда халктын суроосу көбөйүп кетет бийликке. Сын айтуусу көбөйүп кетет. Бул критический массага чыгат. Ошондо калп мындайча айтканда өзгөрүүлөрдү талап кыла баштайт. Бул ар келген дүйнөдөгү практикада ар келген бийлик үчүн өтө жагымсыз нерсе да. Ошондон улам
баягыл өзүнө ишенбеген бийлик, өзгөчө күч органдары менен башкарылган бийлик эмне болот? Массалык маалымат каражаттарды сөз эркиндиги институтун көзөмөлдөй баштайт. Бизде болсо Кыргызстанда сөз эркиндиги институту тескерисинче коомго пайда алып келе турган бир институт. Мен бардык өлкөлөрдө эле ошондой, бирок бизде өзгөчө. Себеби дегенде бир тыйын мамлекеттен албай, мамлекеттин кандайдыр бир ресурсун коротпой, мамлекет үчүн, келечек үчүн, өсүп өнүгүү үчүн иштеген бир институт. Биз көп учурда, биз мындайча айтканда, жардын кырынан ушул сөз эркиндиги сактап калган. Кемчиликтер айтылып, каталар көрсөтүлүп, проблемалар ачыкка чыгып, ушул эле мына акыркы эле 10 күндүн ичинде туу маселесине айтып чыгылып, кээ бир нерселер мындай жакшы жакка өзгөргөн да. Ошон үчүн сөз эркиндиги биз үчүн абдан маанилүү. Муну менен мына күрөшкөндү биз токтотушубуз керек. Тескерисинче консенсус издеп, тескерисинче жанагыдай бийлик ушул сөз эркиндигини журналисттерди мындай өнөктөш катары караштырат. Мына азыркы келип аткан массалык маалымат каражаттары боюнча мыйзам тескери иштерге себепкер болот да. Ошол эле иликтөөлөрдү токтотот. Дегенде аябай көп чектөө бар да. Биз мурункудай болуп баягы иликтөөлөрдү көрбөй калабыз. Мисалы жанагы Идрис Исаков, Болот Темиров кылып аткан иликтөөлөрдү биз көрбөй калабыз. Себеби аларга чектөө алып келсе. Ушул А жерден ошол сизге дагы бир суроо берейин деп атам. Ушул сөз эркиндигинин чектелип калышына деги эле бийлик тараптан ошондой нерселердин тез келип атышына коомдун өзү дагы ошол эле мезгилде журналисттердин өздөрү дагы кайсы бир деңгээлде күнөөлүү экендигин жүйө келтирип атышат да. Анткени аларда жоопкерчилик жок. Жок болгон нерсени жоопкерчиликти үстөн алып коюп эле жок болгон нерсени чыгарып жатышат деген жүйөлөрдү келтирип атышат да. Буга сиз кошуласызбы? Эми ооба, айрым учурларда бар андай нерсе. Эми баягы жумуш болгон жерде сөзсүз түрдө кемчилик болот да. Бирок мындай нерсени жанагындай камоо жолу менен, коркутуу жолу менен, басым жасоо, чектөө жолу менен чечүү мүмкүн эмес. Тескерисинче мындайча айтканда ошол массалык маалымат каражаттары, мисалы президентибиз аябай жакшы нерсе айтты, деди башындачы. Айтты, эмне деди? Калктын казаны кайнабайт деди. Эгер калк айтса, аудитория элементардуу түрдө көңүл бурбайбы? Бүгүнкү күндө эң мындай рейтинги жогору болгон массалык маалымат каражаттары кайсы? Блогерлер кайсы? Блогерлер калк өзү билет кимдин чын айтып атканын, а кимдин калп айтып атканын. Бул рейтинг мисалы белгилеп коет. Мисалы бир эле мисал айтайын: Азаттык бизде көп көрүлөбү же КТР көп көрүлөбү? Ушул жерден деле салыштырсак болот. Азаттыктын аудиториясын топтосок 2 миллионго жакын аудиториясы бар. КТРдики менен билбейм эми, эмесин карасаң, просмотрларын караңыз мисалы. Мамлекеттик телеканалдарды ошол эле. Мисалы бир эле ошол Ыдырыс Исаковдун чыгарган иликтөөлөрүн карагыла, 500 миңден көрүлөт. Эми 500 миң кишини туура эмес деп айтыштан оор да аябай. Же болбосо Азаттыктын аудиториясын. Эгер Азаттык калп айтса, Азаттык туура эмес маалымат берсе, Азаттык берген маалыматтарына жоопкерчиликсиз мамиле кылса, 2 миллион аудитория болмок эмес да. Мисалы да. Ошол жерден эле чыгып калат. Ошон үчүн албетте жанагындай балким журналисттерди окутуу, аларды даярдоо кайра эле көңүл буруш керек. Бирок бир нерсе айтайын. Бул сиз айткан нерсени, жоопкерчиликсиз мамилесинин үлгүсүнү ким көрсөтүп атат? Көбүнчө мамлекеттик телеканалдар көрсөтөт. Мына биз 30 азыркы, бир гана азыркы эмес, мурунку, мына биз убакында жанагындай эми Белизгейт деген, Матрешка деген оппозиционерлер өзүн эле, мына Садыр Жапаровду кандай расмий телеканалдар мындай жамандатыгыл деле, мокочо көрсөттү эле. Мына ушул үлгүнү тилекке каршы мамлекеттик телеканалдар, мамлекеттикке иштеген журналисттер өздөрүн көрсөтүп атышат. Ар келген бийликтин заказын аткарып, ар келген бийликтин камчысын чабып, мындайча айтканда манипуляция, пропаганда, андан кийин кантип жоопкерчиликсиз мамиле кылса болот дегенди аябай сонун бир мастер класс берип атышат. Анан
акыры эл алып келип анан жанагындай эл аралык көз карандысыз медиаларга ишенет. Мисалы эгер бүгүн жанагы акыркы эле эмени караңыз, тиги медиалардын ичиндеги рейтингдерди караңыз, эркин медиалар кай тарапта, көз каранды медиалар, манипуляция, пропаганда кылып калыптышып алган медиалар кайда? Туп-туура айтасыз, сын көз караш менен карагандар баардыгы эркин медиалар. Президентибиз дагы жаңы мына туп-туура азыркы мезгилде 3 жыл болду. Жаңы үзөңгүгө бут саларында карапайым калктын алдында Ала Тоо аянтында дагы бир сүйлөгөн сөзү бар эле. Видеодон азыр көрөлү, андан ары карай сөздү уласак. Sizlerden işin içinizler menen men bugün birlik başına gelip oturam. Bundan ayrı ülkede bir gana mizamdulluk, anan adalet düğülük menen gana iş alıp arağız. Başka apanentler ait Yok, özür atkanday dilerim. bu şeyin. Özür Diktatura degen bol boy bir kişinin diktaturası. Sözsüz türde mizamdın, dilerim. anan adalet düğülüktün gana Özür dilerim. diktaturası Özür olur. dilerim. Gelip geri tut dur. Ben hazır. 1 minute boşayım. Sizlerge doğuş verip işenim artkanınızlar için ben terin Anladım. rahatsızlık bildiremin. Teşekkür Anan ederim. doğuş verip koyduk, şaylap koyduk. Boldu bundan ardı işte özüm jalgız kıla verdi vesten. Ar bir kılgan işime bağ verip tuğra mesket atsam hoş onu sındap tuğra yolu burup genişinizlerdi verip mağan cardan verip durunuzlar. Buna hazır ile görüp atabız. Prezidentimizden üzöngüge but salgandagı айтып аткан сөзүндө сөзсүз түрдө сындашыбыз керек. Ийрейип кетип аткан жакты түздөөгө, жардам берүүгө элдин баарын чакырган. Бирок көп убакыт өтпөй эле ошондой сындаган адамдар псевдопатриоттор өз үй бүлөсүн багалбай туруп сындап аткандар сыяктуу атка ээ болуп калышты да. Мунуга сиз кандай комментарий бересиз? Бул бизде фейктер боюнча мыйзам кабыл алынган да. Мисалы жанагы аябай эле көп иликтөө жүргүзүлбөдүбү? Мисалы ошол сиз айткан нерселерди айткандардын көбүнүн фейк болгонуну көзгө көрсөтүп факты менен мындай чыгарып беришти. Менде суроо эмнеге мамлекеттик органдар, тийиштүү органдар буга чара көрбөйт? Эмнеге ошолорду көзөмөлдөйт? Мыйзам дагы бар. Мурун айтчу эле мыйзам базасы жетишпейт. Мурун деле жетишчү. Азыр дагы мына фейктер боюнча мыйзам кабыл алынган былтыр э. Бул эмнеге иштебейт? Бул жерде мен дайыма бир нерсени айтам да. Президентти жанагы айтпады өзүнүн ката кемчиликтери болсо, туура эмес кетип калса, туура эмес иштери болуп кетсе сындагыла деп. Ошол сындоону колдоо катары кабыл алыш керек да. Сындап аткандар, каталарын айтып аткандар, кемчиликтерди көрсөтүп айтып чыгып аткандар тескерисинче президентти мындай чек айтканда колдоп атат. Мен көп учурларда баягы талашкан өзүмдүн айлана чөйрөм менен талашканда бир нерсени аябай аргумент айтам да. Кайсыл эле өлкөнүн жараны өзүнүн президенти менен сыймыктангысы келбесин. Кандай гана болбосун өлкөнүн символикасы менен, жетишкендиктери менен, ийгилиги менен президенти менен сыймыктангысы келет. Бирок сыймыктангысы келген демек колдоо демек сөзсүз түрдө мындайча айтканда кошомат кылуу дегендик эмес. Биз мына башка өлкөлөрдү мисал кылып эле өзүбүздүн өлкөбүздү эле карайлычы. Биз канчалаган президентти болгондо болбогондой, болбогонду болгондой кылып көрсөтүп атып, кошомат кылып атып кетирдик. Канча президентибиз тентип жүрөт мындай жерде. Канча кээ бир президенттерибиз эл ичине чыга албай жүрөт. Анан ошон үчүн бул жерде баягы сын айткандарды, суроо бергендерди, жанагындай кемчиликтерди көрсөткөндөрдү эч кандай биз баарыбыз бир айыптабыз да. Баарыбыз бир айыптабыз. Эртең бир Кудай сактасын бир Кыргызстанда бир кандайдыр бир окуя болсо бирөөлөр андан алыс кала алабы? Баарыбыз мына экологиялык маселелер аябай актуалдуу, экономикалык маселелер аябай актуалдуу, мына климат өзгөрүп атат, ыш маселеси турат, мына ушулардын баарын айтып чыккан деле ушул айтып чыксаң деле
Sen kanday janağınday maselelerdi alıp jaza berşetten. Sen negatifsin, ana niyetin dondu, ana beylin dondu da öyle çe. Yok. Bu maselelerdi kandaydır bir bağırız ile biliriz, çeçil bey. Yok. Çok degende şu çeçil duran yol nukuka düşük gerek de. Mesela. Şular da aytsan öyle, hiç kimge bayağı en cakmadı. Bırak, akırkı uçurlarda ben baykadım. Janağınday feyiklerdin sana azayıp gitken bir da, murun kulağı salıştırmalı ayavay az bol kaldı da. Bayağı uzun dersler yıl aralap köpçülüyoruz. Yakında ile politolog, Kırgız politologuna yolu bana oşol adamdan oşol adam öz fikrini aydı da buna söz erkinliği söz erkinliği de sizler Çurkova adasınlar rok oşo bunday salıştırıp görsenor salıştırmalı alarga bizde söz erkinliği var. Rok oşol erkinlikti öte koy vermeyigenden kaos kaylanıp üç yolu revolüsyaga da koşu söz erkindiği gelip ciddi. Andan göre biz hazır söz erkindiğin bulacağı koyup ekonomik ümden zayn gerek dağı ve ekonomik hazır götürü prezidentin neyizge planı, neyizge maksadı da koşundu. Na, koşuna mamleket Kıtay dil alalı, Kıtay'da söz erkindiği bol boğun menen dünya yüzünde ekonomikası önükkün ülke Katar'ı tanılıp kaldığı degen cüyeni getirdi de siz buna kanday karaysız? Мен ал политолого толук кошулбайм. Мен негизи эле саясат менен экономиканы бөлүп карагандарга дээл кошулам. Алар түшүнбөйт. Мисалы ошол эле Казакстанда, кошуна Казакстан. Эмне болчу? Убагында бизди аябайсыңдачу. Мына сиз айткандай мурунку президенти Нурсултан Назарбаев дайыма айтчу да. Мына Кыргызстанда саясат деп ушулап алга келди. Биз экономика деп атып мына биз өлкөбүздү көтөрүп алдык депчи. Эми Казакстандын канчалык да экономикалык өнүккөнү дагы ал өзүнчө маселе бизге караганда өнүккөн, бирок ошончо ресурска таянып андан дагы жакшы өнүксө болот деп аны айтылат. Мен акыркы ошол Казакстандын жанагы президенттин кайрылуусуна керектелүүгө катышып калдым да. Чакырып алып катышып калдым. Анан ошол жерде бир топ баягы саясаттануучулар, экономисттер чакырылыптыр. Анан ошол жерде казак тарап айтып атпайбы? Кайрылууда эме бар экен. Жанагындай демократия баалуулуктары, адилеттүүлүк, ачык айкындуулук, калкка отчет берүү деген нерселер бар экен да. Мына жаңы период. Анан биз баягы ал жерде суроо иретинде болгон талкуу болуп анан ошол жерде казак тарап айтып атат да, биз булардын баарын силерди үлгү алып ишке ашырып атабыз депчи. Убагында биз түшүндүк, президенттик республика бул бир кишинин башкаруусу такыр болбойт экен. Тескерисинче коом менен эл менен чогуу болуш керек. Ошол элди мындайча айтканда чечим чыгаруу процессине кошуш керек экен. Бизде бирдеме болсо айтып атпайбы, саясатка аралашпагыла, саясат тарыптырбагыла депчи. Саясат деген эмне? Саясат деген чечим чыгаруу процесси. Мындайча айтканда калк чечим чыгаруу процессине катышыш керек да. Ошондуктан бүгүнкү күндө алар парламентаризмге бардык. Тескерисинче жанагындай демократиялык баалуулуктарга кайтып жатат. Анын кичине себеби өнүгүүнүн бизге окшогон өлкөлөрдө өнүгүүнүн негизги өзөгү ошондо экенин түшүнүштү. Аларда ресурс бар, нефть бар. Бизде тилекке каршы нефть ресурс эчтеке жок. Биз мындайча айтканда өз алдынча оокат кылып көнүп калган элбиз. Калп. Бизде жанагы бюджет толугу менен салык, толугу менен жанагындай бажы ар башка төлөмдөрүн эсебинен чогулат. Ошондуктан бизде жарандардын ой пикир айтуусу, катышуусу эркиндиги аябай маанилүү да. Абдан маанилүү. Мен бир эсимде бир окуя бар, чет өлкөдөн бирөө Кыргызстанга келип иш кыла баштады. Анан мен буга суроо сурадым да, бул Түркмөнстандан бияка көчүп келип иш кыла баштаган. Анан мен суроо сурадым, бул неге сен бияка келдиң? Эмне ушул жерге? Мен де түнчүндө келгем да. Анан эчтекени көрбөй эле түз эле мейманканага барып, анан эртеси турдум да. Эртеси турсам, карасам бүт жерде интернет бар экен. Анан бүт жерде де долларыңды каалагандай алмаштыра алсаң болот экен. Сөзсүз түрдө банкка, сөзсүз түрдө улуттук банкка барышыңдын кажети жок экен. Эркин экен дейт. Мүмкүнчүлүк кенен экен дейт. Дароо атама чалдым дейт. Ата биякта эркиндик бар экен. Биз биякта бизнес кылсак болот деп айт. Мына көрдүңөрбү? Мындайча айтканда
Биздин эң бизди мындай өсүп өнүгүүгө түрткү болгон бир гана ресурсубуз бар. Ал дагы эркиндик. А жанагы политологдун айтып атканы ал эркиндиктен ал мындай бир аз эркиндик деселе биз анархияны түшүнүп алабыз да, бардык нерсени кыла берсе болот. Жок, эркиндик деген жоопкерчилик тескерисинче. Мыйзамга баш ийүү, мындайча айтканда туура эмес нерселерди кылбоо эркиндик ошол. Эркиндик да. Эркиндик деген өзүңдүн оюң пикириңди мындай билүү, сынчы ой жүгүртө билүү. Мындай эркиндик деген таза эле бийликке мындай көздү жумуп эле баш ийүү эмес да, мына азыр мен жөнөкөй тил менен айтып атам да. Ошондуктан биз жанагындай манипуляция кылбашыбыз керек. Биз бүгүнкү күндө жанагындай саясат саясат деп отуруп биз бул абалга келип калган жокпуз. Мына Эдил Байсалов дагы айтты, президент дагы айтты жанагы эмнеге кээ бир өлкөлөр өнүгөт, кээ бир өлкөлөр өнүкпөйт деген китеп. Ошол жерде өлкөлөрдүн өнүкпөй калган эң негизги себептеринен бирөөсү бул саясий түзүлүш. Саясий түзүлүш баягыдай бийликтин тең салмактуулугу болбогондугунан, ачык айкындуулук болбогондугунан, эркиндик болбогондугунан, сот адилеттиги болбогондугунан, укук коргоо органдары дагы өзүн билемдик болгондан кээ бир өлкөлөр өнүкпөй калган деп айтылат. Ачык айтылат. Биздеги экономиканын өнүкпөгөнүн себеби саясий түзүлүшкө түздөн түз көз каранды. Себеби бизде тилекке каршы мамлекеттик институттар баягыл элдин жалпы бакубаттуулугун камсыз кылбайт. Бизде ал мамлекеттик институттар бир эле кишинин бакубаттуулугун камсыз кылууга багытталган. Ал дагы башыбызда турган бийликтин башында ким турса да. Бизде адамдын баркы, адамдын баасы анын ээлеген кызматы. А жанагы демократиялык багыттарда болгон өлкөлөрдө адамдын негизги критерий, мындайча айтканда адамдын укугу жана муктаждык жана талаптары да. Ошон үчүн жанагы нерсе аябай маанилүү да. Мындайча айтканда биз буга чейин бардык бийликтерде бир адамдын гана муктаждыгын, талабыны, баалуулугун, укугуну өйдө коюп келгенбиз. Ал дагы бийликтин башында турган киши. Биз эч качан жөнөкөй адамды анын баалуулугун, укугунун талаптарын биринчи орунга койгон эмеспиз. Негизи мамлекеттик органдар, мамлекеттик институттар эмнеге иштейт? Адамдын бакубаттуулугун, анын турмушун жакшыруусун камсыз кылуу үчүн. А бизде мамлекеттик органдар билет. Эгер президент тарабынан макулдук болсо болду. Президент сын айтпаса болду. Президенттен кагуу жебесе болду. А жөнөкөй жаран ал, эми о анын маселеси качан чечилет? Анын маселеси качан гана массалык маалымат каражаттарына чыкканда чечилет. Ошон үчүн бизде сөз эркиндиги аябай маанилүү. Чоң рахмат, Руслан мырза, атайын убактыңызды бөлүп, кенен маек куруп бергендигиңиз үчүн чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн биз оюбузду ачык айтуудан айыгып калабызбы деген темада сүйлөшүү жүргүздүк. Сизге ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, мүмкүн болсо видеону көрүп, комментарий калтырып, сын пикирди сөзсүз калтырыңыздар. Биз дайыма эске алабыз. Чоң рахмат сизге. Жакшы туруңуздар.